Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Тез Базар KG YouTube каналында жаңылыктар, окуялар жана кабарлар. Саламатсыздарбы? Аба майданында жүргөн самолет парковка таппай, Подмосквадагы айылдардын биринде аварийный посадка кылды. Кудайым өзү сактап, эч ким жабыркаган жок. 2023-2024 мыйзамсыз мигрант деген рейд учурунда жатаканалардын биринде пиджамачан мыйзамсыз мигранттарды кармады. Пиджамалары сизге да жаккан болсо, лайк басып коюңуздар. «Алма быш, оозума түш» деген цитатаны ушул жерде колдонсо болот. Бургер саткан компаниялардын биринде сбой сервиса болуп, бир бургер заказ кылса, 200 бургер алып келген. Короче, кенты, такая ситуация. Я заказал два набора с майором Громом, а приехало вот просто вот это. Это вообще капец. Сизге да 200 бургер алып келген болсо, эмне кылмаксыз? Ой пикириңизди комментарийга калтырыңыз. Москва шаарындагы таксисттер айына канчадан табышат жана кайсыл таксопаркта иштейт деген суроолорго биздин корреспондент Дамир Сатыбалдиев түз эфирде азыр сиздерге толугураак маалымат алып берет. Саламатсызбы, Дамир? Сиз прямой эфирде, сүйлөсөңүз болот. Угулуп атабы? Саламатсыздарбы? Угулуп атабы? Ооба, угулуп атат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, азыр биз болсо Отрадный метросунда турабыз. Москва шаарында таксисттер канчадан акча иштешет, ошол тууралуу бир аз сурамжылоо кылабыз. Ошол себептен биздин түз эфирде болгонуңуздарга чоң рахмат жана көрүп туруңуздар. Азыр биз болсо могул жерде турган таксини, таксист байкеден бир сурамжылоо кылабыз. Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы да. Ден соолуктарыңыз? Жакшы. Как обычно алып атасыздар? Как обычно. Повышенный. Отуруп алып, сөзсүз го. Таксисттердин биринчи эле эң жакшы нерсеси бул повышенный оюнду алып аткан, качан карабагын алып аткан. Иш кандай болуп атат? Иш жакшы, Кудайга шүгүр. Секен. Ойноп отуруп иштеп коюп атасыңар. Ойноп отуруп эле. Канчадан иштеп атасыңар, ошону мындай доказательство менен по факту көрсөтө аласызбы? Ооба. Эми мен иштебей эле, мен иштебей эле жүрөм да, жөн эле. Ооба, таксометрден эле уже мынакей 172 000. Бул иштебей жүргөндө. Ооба. В среднем 172 000 экен. Мынакей, урматтуу мекендештер, таксопаркта деле иштесе болот экен, такси болуп. Кайсыл таксопаркта иштейсиз? Голд 312. Голд 312де. Ал жерде кандай машиналар бар? Эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес класс десеңер, ал бар, табылат. Ал жерде бар. Канчадан бери иштейсиз? 4 жылдан бери. 4 жылдан бери. Мынакей, урматтуу мекендештер, эгер кимде ким таксист болуп же таксиге машина издеп жүргөндөр болгон болсо, Голд 312 таксопаркын сунуштайбыз. Ошол жерде номерлерин экранга көрсөтүп койгом. Ошол жерден машина алып, сиздер дагы 200-300 миң акча иштесеңиздер болот экен. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик. Сиздер менен мен, Дамир Сатыбалдиев, болдум. Көрүшкөнчө. Ушу менен биздин жаңылыктарыбыз акырына келип жетти. Сак саламатта калыңыздар.